Ассалому алейкум, урматтуу менин көрөрмандарым. Мынау Базар-Коргондун сайы. Мына Кристалл деген машина оңдой турган жай экен. Ушул жерден келип машинамы 2 күндүн ичинде бүтүрткүздүм. Мынау Медер деген иним аябай ушу Базар-Коргондогу баардык бааларды көрдүк, иштин сапаттарын көрдүк. Мына менин машинам, ушуну Медер, салам алейкум укам. Ишиңе ийгилик, мен абдан ыраазы болдум. Мына мындай анти немени изоляцияны азыр кылабыз. Машинени полный, бул Россиядан келген машина эле, биз карабай эле алып алыпмын. Азыр мына сонун кылып, мына жерге биз азыр шумоизоляцияны жабыштырабыз. Полный. Астын болсо порогтордун баардыгын кандай кызматтар кылынды, Медер? Чаң кирбей турган болуп, порогтор коюлду, астылары жасалды, баардыгы. Сапаттуу кылып жасайбыз, арзан. Дайыма элдин кызматында. И ходовой шпалдар бар, мына ходовой жасашат. Мына ходовой, печка, Баардыгын карашат. Салондун ичин дагы жуудуртуп да койдум. Химчисткасы да бар экен бул Кристаллда. Кыскасы, машина зыңк болуп калды. Настроение болуп. Урматтуу көрөрмандарым, силерге дагы машинаны көрсөтпөй эле жүрчү элем, мынакей машинаны, мынау фарларды дагы азыр 400 сомго неме кылып беребиз дешти. Полировка кылып беребиз деди. Кыскасы, ишти зыңк бүтүрүшүптүр. Мен абдан ыраазы болдум балдарга. Ушул 2005 жылкы Фитим жаңы Фит болуп калат экен. Урматтуу көрөрмандар, Базар Коргондо силерге салам. Базар Коргондуктар, келиңиздер Кристаллга, любой жерге барып, бааларын салыштыргыла, сапаттарын салыштыргыла. Анан келип көрөсүңөр, силерди ушул Медер деген укам дайыма тосуп алат.